Ассалому алейкум, кадырман кыргызстандык мекендештер, жалпы YouTube көрүүчүлөр, Ылдам кабар каналынын катталуучулары. Ош Чапалак унаа базары. Сиздер көрүп турган Матиз жана Тиконалар боюнча маалымат беребиз. Назар салып туруңуздар. Ош Чапалак унаа базарына бүгүнкү учурда Матиз көп кирди. Баа кандай болуп атат? Сиздер менен чогуу назар салабыз. Видео класс басып, бөлүшүп кеткенди дагы унутпаңыздар. 6-сентябрь 20-жыл. Матиз канча болот ака? Матиз канча болуп атат? 155 155 дейт. 2005 жылы чыгарылган. Капоту кара түстө көрүп турасыздар. 0551 07 00 75. Объем 1 экен. Болушу канча болот ака? Кантип бересиз? Канчага кылышты? Баа кылыштыбы? 145. Салондору 150 миң жүргөн. Коробка механика. Өтүп кетели, э? Аркаңкы видти дагы көрсөтүп кетейин. Балким жакса сүйлөшүп көрөсүздөр. Унаа базар. Матиз 3 кызыл түстө. 2006 жылы чыгарылган. 0755 26 26 41 08. Таксыр, баасы канча ака? 200. 250? 200. 200 бү? Кеми бар. 200 миң кеми бар. Пробег канча жүрдү? Толук маалымат жок. 200 миң кеми бар. Ал сиздерге арзан тартканга дагы аракет кылабыз, арасында болот. Видеодон алыстабай туруңуздар. Аба канча баасы? 150. 2007 жылы чыгарылган. 0550 99 81 06. Кореябы? Жок, Россия. Россиябы? Полный комплектация экен. Коробка механика. Электро. Электропакет. Гидро. Гидравлика да барбы? Болду. Пробегимди тартып кетейин. 126 миң экен. Көп айтып койдуңуз сиз. Машинаңызды узакка жүргүзбөйдүңүз. Так. Матиз канча болот ака? 140, 2007 экен, 08. Күмүш түстө. 0553 14 14 34 номерлерине байланышасыздар. Корея ака бул? Корея? Корея экен. 162 миң жүрүп тур. Коробка механика, магнитофондор бар экен. Полный комплектация. Аркаңкы видти дагы байкасаңыздар болот. Матиз канча болот ака? 120 деп атам. 120. Российский номер деген. Матиз 2. 2010 жылы чыгарылган, 70 менен 46 74 55, 120 миң сом. Мунанын абалы орто деңгээлде. Простой, полный комплектация экен ага, а? Ооба. Механика. Сүйлөшүп көрөсүздөр муну дагы. Мына орто деңгээлде. Ээси жок экен Матиз бирдинчи. Матиз канча болот ага? 90? 140? 140 миң. Матиз 2. Өзбекстанбы? Өзбекстан экен. 703 50 00 30. Ылдыйкы номерлерге дагы байланышасыздар. Объем 08. Канча кылып бересиз эми ака? Бас. 30дарга бересиз. 130дарга берет экен. Стеклоподъемниктери көрүп турасыздар. Коробка механика, 119 миң жүрүптүр. Мыналдагыбы? Бул канча болуп атат? 2000-жылы чыгарылган, Корея экен, 130 000. Болушу канча болот? 120. 120 бересиңер. Коробка механика. 343 000 жүрүптүр. Аркаңкы бүйтүп да тартып дейли. Каерде жүргөн бул Матис? Ошто элеби? Ноокатта эмеспи, ноокатта? Түшүнүктүү. Әлі тааныш жүрүп атат. Оң Матис дагы. Өзбекстанбы? Өзбекстан. 2006 жылы чыгарылган. 0222 09 82 62 номерине чаласыздар. 08 объем. Салондору полный комплектация, механика, 41 000 жүргөн дейби? 41 000 тура элеби пробеги? 41 000. Кожаный салон. Мына эмненин стенасы? Өзүнүкү кожаный. Өзүнүкү. Аркасы бөлөк гана. Арт коюлуп алган. Алдыңгысы алмаштырылыптыр да? Түшүнүктүү. Баасы канча бунун, досум? 130 кеми бар. Сүйлөшүп бересиздер. Так. Матиз сизденби? Матиз канча болот, досум? Ылдам кабар. 140. Өзбекстанбы? Өзбекстан экен. Мотор тарабын ачып койгон. Көрүп турасыздар. 2006 жылы чыгарылган, 0551 50 95 50 номерлерине чаласыздар. Простой комплектация экен. Краскасы родной экен, заводской. Магнитофондор коюлган. Механика. Пробеги канча болду? Гидравлика барбы? Гидравлика жок. Гидравлика жок экен. 181 000. Простой комплектация. Матиз 3-тү көрсөтүп кетейин. Көк түстө. 2009 жылы чыгарылган, 0552 19 98 16, 08 объем. Баасы канча, таксыр? 260. 260, полный комплектация. Салондорду көрүп турасыздар, механика. Канча жүргөн экен бул? 150. 150. Баасы канча дедиңиз? 260. 260. Болушу канча болот, айтыңызчы? Канчага берет? Базар. Базар билет, а? Базар көрсөтөт. Түшүнүктүү. Ана ак түстө сонун Матиз жүрөт. 2004 жылы чыгарылган, 990 менен 36 26 46, Корея. Баасы канча ба? 170. 170, полный комплектация экен. Аркаңкы үстү дагы көрсөтөйүн. Баасы канча? 150, 2010 жылы чыгарылган. Өзбекстан. 0558 17 06 00. Простой комплектация. Бул дагы. Бул да завод краска. Заводской ба краска? Краска заводской дейт. Матиз канча болот, ака? 170. Кореябы? 2004 жылы чыгарылган, 700 менен 38 15 01. Корея экен, туугандар. Салондорго келсек, кожаный салон, полный комплектация, коробка автомат. 231 000 жүргөн. Болушу канча болот, ака? 170ке кичине коюп бересиңер. Түшүнүктүү. Эми катарынан тартканча Тико тарапка жол тартайлы. Тиконун дагы баларын силерге дайыма эле ар дайым билип беребиз. Азыр дагы көрөлүчү. Баа канча болуп жатат? Матиз канча, ака? Канча? 130. 2003 жылы чыгарылган, 78 менен, 02 01 96, 130 000. Простой комплектация экен. Унаанын абалы жакшы, сүйлөшүп көрөсүздөр. Так. Матиз 1, 99-жылы чыгарылган, 77 менен, 88 39 93. Баасы канча, ака? 95. 95. 95 000 сом, кеми бар. Кезек эми Тиколорго келип калды окшойт. Бир катардан Тиколордун унааларын, бааларын сиздерге тааныштырып өтөбүз. 95-жылы чыгарылган, 71 менен, 37 12 88. Баасы канча, эка, Тиконун? 70. 70. Лонжерон, стойкалар? Лонжерон кеткен бир жагы. Лонжерон бир жагы кеткен. Стойкалар жакшыбы? Стойкалар таза. Стойкалар таза. 70 000. 95 000 экен. 96-жылы чыгарылган, 71 менен, 89 36 20 номерлерине байланышасыздар. Кеткен болсо, баары алмаштырыш керек да. 95 000 дейсиз бага? 95, кеми бар. Лонжерон, стойкалар кандай, ака? Таза. Тазабы? Лонжерон, стойкалар жакшы дейт. Сиденьяларга чехолдор дагы кадалыптыр. Мына кара түстөгү Тикону көрсөтөйүнчү сиздерге. Баасы канча болду экен, ака? Сатылдыбы? Канча болду? 43 000ге сатылыптыр. Кара түстөгү Тико. Дагы бир кызыл түстөгү Тико. 98-жылы чыгарылган, 08 объем. 71 менен, 17 28 51. Баасы канча? Баасы. 110 кеми бар деген. 110, кеми бар. Лонжерон, стойкалар. Вообще таза. Таза бар жок? Мотор, бикер, вообще айып Косяк жок. Жок. Айып жок. Жок. Коробка автомат экен, а? Автомат. Түшүнүктүү. Bunu tartıp koyar. Ne bu? 75 milyon ona. 75 000 мынабы? O kapıda. Bakın. Bu atmasına sikletmez. Ara. Satsan altta başına bir otur. 75 000. Кызыл түстөгү дагы бир. Мотор тарабы ачылган. Лонжерон, стойкалар кандай, ака? Олар 105 миң жазып кеттiniz. Эси кетип калды, а? 96-жылы чыгарган, 08, 78 менен, 51 51 50. Салондору. Лонжерондор кандай, ака? Бүтүн лонжерондор. Бар жок жакшыбы? Косяк жокпу? Косяк жок. Сөз тартып жакшылап, бул сатканда мен суал берем. Рахмат, ага. Сонун эле кереги жок. Сатсаңыз жакшы бизге. Көрүп турасыздар. Эми агам айтканына байланыштуу мындай капталдарын да жакшы тартты дейм. Балким, жакса багылып каласыздар. Тико канча болуп жатат? 140. 140. 140 000. 96-жылы чыгарган, родной краска, 0550, 64 71 17. Тико канча болот, акалар? 60. 97-жылы чыгарылган, 0551, 11 93, 80, 83, 14төн. 60. Лонжерон, стойкалар кандай, ака? Жакшы. Жакшыбы? Косяк жокпу, ака? Косяк жокпу? Косяк. Косяк жок. Баасы канча болот, баасы? Автомат, 75 баасы. Автомат экен. 96-жылы чыгарылган. 0550 02 22 13 номерине чаласыздар. Тико. Лонжерон, стойкалар кандай, аба? Лонжерон болгон, стойка бүтүн экен. Стойка бүтүн, лонжерон болгон, а? Бир жагы, ооба, бир жагы болгон. Коробка автомат экен. 70 000 кам болот. Азыр анан арттын абалын дагы көрсөңүздөр болот. Мына козуктарды, наклейкаларды дагы сарптаптыр. Кайсы сиздики, ага? Канча деп атасыз муну? 70 000 кам болот. 70 000 кеми бар. Жылы 96-жылы чыгарылган. 08 990 менен 00 54 86 номеруна байланышка чыгасыздар. Лобовойунда гана таш тийген ага же бир нерсе тийгенби? Ошондой, бирөө башы менен сүзгөн окшойт. Бирөө башы менен сүзгөн. Салондоруна келсек, простой комплектация, чехолдор кийгизилген. Пробеги 300 000 экен, туугандар. Салон таза. Лонжерондор, ака, кандай? Ысак жок. Кичине кичинеден кылынган экен. Ошого арзан машина. Ошого арзан, кичине кичинеден кылынган. Жакса, чалып байланышка чыгып көрүңүздөр. Балким, баа болуп калар. Телефон номерин. Пауза кылып көрүп алышат да. Тико канча болуп атат? Тико канча болуп атат? 100. 97-жылы чыгарылган. 990 менен 00 38 78. Буздар кирәси болгон, лонжеронлор таза. Алмашып кетти да.